Mana karantin. Karantini. Надоел. Тамақ жасай берейік. Төсегенің жатқаның, жырға отырғаның. Таска уже. Қолынан келген тамақ жасап отырмын, айда жоқ. Мен тұрған ертерек түсекенші карантин. Жоқ нәрседен боқ шығардың ата. Посольство вообще келген жок. Ине саймак беле денесине мойт. Я ташкам менен. Посольстводон берде медик же доктор келип текшерип, же кабар алып койгон жок. Өздөрүнө керек видеолор тартып-тартып кетишет, мынаки өздүчү бул жакта. Көрүңүздөр. Өздөрү продукт алып келген, өзүн жакшы видеолорун чыгараттар дагы. Посольство эч качан продукт алып келген эмес. Алар жана карапайым элге жардам берип атат бизге. Посольство жок. Ачка болуп эле. Карагандан мыякта еще боюндар. Скорый чакырылдасы келет. Скорый келет азыр. Эшке кадар ат чыга бересиң. Эй, эшке көтөрүп ал чыксаңар. Алды алаканы жумшак жерине сайсаңсың да мол жерге. Я сайбы кураны сайтсаң. Бүткен малып туранан сайгыласың, бүткен малып. Я мой болмадан жигилип. Мен алып жатат биз мекенде иштер жаш кыздарына мол жерге. Сол кимдер ой? Сол келгиле. Алар мен жүрүүчүлөрүн баарына карап маякта хостелде кирип посольство иштеп атабыз дейт. Посольствонун эч кандай иштеген жери жок. Мына кече келген мына. Жакшы эле. Мойундор эжелер бар. Тони там ничего тебе не говорил, не высказывал, ничего. Сейчас вызвал, я дважды вызвал скорую. Уже начальство там вызвало. Уже начальство в курсе. Сейчас приедет скоро. Мам. Может, таблетку какую-то дать? Ассаламу алейкум, рахматуллах, баракатух. Саламатсыздар ба? Мен бул видеонун жүктөгөн себеби бул Сооронбай Шариповичке, президентибиз Сооронбай Шариповичке түздөн-түз жетип барсын деген ойдомун. Кредит маселеси боюнча. 53-чү карантинге алдыңар. Бардык шартты түзүш керек болчу. Азыр мына карантинде жатканыбызга мына 1,5 ай болду. Кредитчилер тынбастан эле чалып атат. Түшүндүрсөк түшүнбөй атат. Буга кандай карайсыздар? Ушул кредитти мөнөтүн 1,5 ай 2 айга чейин созуп беришиңиздерди суранам. Ушуну жакшылап тактап маалымат берип койсоңуздар жакшы болот. Телефонго күндө чалат кредиттен төлөгүлө төлөгүлө деп. А иш жок болсо каяктан төлөйбүз? Мынтип элдин баарын карантинге алгандан кийин баардык шартты түзүш керек болчу.
Assalamu alaikum tuğandar kandaysınlar. Assalamu alaikum kargızız. Bugünkü nemede Kazakistan'ın çoğu geldi. Karaçı atkaz beriştir. Karadır tüz bir genge. Oşoğum na saproj denemen kara kaytıp getirt ağız. Azı bu cerde. Bu akırkın maşına. Bu olmayı saproj denemen getirt ağız. Граница да тургандар бар кайтты. Жанагы өткөрөбүз деп атып турго, чечилип атып турго дегендерге ишенбегиле. Ушул видеолорду группаларга таратып койгула. Жолго чыкпасын айдоочулар. Ошого силерге маалымат берип койду деп чечтик. Жандар рубута баш начальник консулубуз. Бүгүнкү жана саат Yarım saat burun kavar geldi. Karaçı Kazak tuğandar atkaz beriştir. Anan bu yerdeki aydoçularga, jürgünçülörgö düşündürüş işlerini jürgüzdük. Da. Jürgüzüp buna büt bardığını saproj denemen alıp ketti o sana. Da. Uşlar bağır bizim aşınlar. Asa proje dedim. Турмуштун президентибиз, биздин сизге кайрылуубуздун себеби Москвада жаткан жана хостелде жаткан балдарыбыздын акыбалы болуп атат. Сиздер такыр ошол балдарга көңүл бурбай койдуңуздар. Аба мейкиндиги жабык деп айтканда шылтоодон башка эч шылтооңор жок болуп жатат. Аба мейкиндиги жабык болсо жалгыз эле Москвага жабыкпы? Башка жерден алып келип жатасыздар го. Эми үчүн именно Москвага келгенде эле токтотуп коюп атасыңыздар. Бүгүн эми жана жаңылыктардан Аликбек Жекшенкулов алар деген пиар кылып атышат деп айтат. Бул эмне дегени? Бул эмне деп айткан? Ошол жерде бекер тамак ичип бекер жатат деп койгондой айтып аткандарыңарбы? Алар жерде ошол жерде жатып көрсүнчү, алардын алды уже төрөгөнү калды, боюнда бар келин бар экен, аркасы депрессияга түшүп атат балдар деген. Биякта күн да эшик күн карап атып, биз дагы өлмөй болдук, алда биздин балдарыбыз, алар да биздин Кыргызстандын жарандары. Ошон үчүн сиздерден суранчу, урматтуу депутаттар, сиздер такыр эле ошол балдар жөнүндө унутуп койдуңуздар. Ал бардыгын ушака жыргагандан барган эмес. Ошо үй бүлөнүн багалы же жумуш бербесеңиздер, биякта жумуш жок болсо ошон үчүн барышты да эмес эле ошо жака. Ошон үчүн көңүл бөлүп ошо балдарды алып келип бериңиздер биздерге. Же болбосо биз да бияктан энелер чогулабыз ошол жерде балдардын энелери. Уяттыңар барбы силердин депутаттар? Адамдын эмесинен коркуш керек убал соогунан. Ошол жакта 1 кило макарон берип койгонуңарды колго кылып атасыңар. Бербей деле койгула. Билеттери колунда алып келгиле үйлөргө ошолорду. Силерден 1 сом сурабайт алар деген. Уялбай коронавирус алып келет дейсиңер. Коронавирус чыгат электен марттын 22-синен бери жетишет алар ошол жакта. Бизде даже комендантский час боло элек кез болчу. Эмне үчүн ошондо алып келип койбодуңар? Билеттерин колуна алып отурган балдар ошол жактагылардын баары. Биз бияктан күтүп атып жинди болуп нерв болуп калмай болдук. Эмне коронавирус андан башка жерден алып келип атышат го. Ошол кезде тосуп албайт белеңер үйдеги арабтардан келип аткан кезде коронавирусту. Келип аткан аягында баарын өзүңөр күнөөлүсүңөрда баарын эле баягы ошол жакта жаткан балдарга шылтайсыңар. Алып бергиле. Же болбосо биякта акимдердин баары чогуп биз да чыгабыз. Бул эмне деген жакшылык? Бул эмне деген? Өзгөргө керек болгондо жанталашып чуркайсыңар. Жана Аликбек Жишенкулов деген пиар кылып атышат дейт. Эмнесине пиар кылат алар? Эмне депутаттыкка өтөт деп эле пиар кылгандай? Пиарды силер кыласыңар. Балаңчаңды жасап берем, түкүнчөңдү жасап берем деп жанагы бала айткандай артисттердин баарын жалдап келип пиарды силер кыласыңар биздин балдар эмес. Алардын көздөрү жалдырап үйлөрүнө келе алмай отурушат. Кандай силер кандай күтсө болот силерден? Эмне күтсө болот силерден? Жаны күйгөндөн жана бала ыйлап атат, атып салгыла анда деп. Бул эмне деген яа? Ошол балдарды ошого чейин алып барып атасыңар. Биз ошоякын боткон балдардын үйүнө сасынатын баарын чогултуп биз дагы чыгабыз бияктан Кыргызстандан анда. Бул эмне деген жакшылык? Өз жандарын өзү багып жүрүшсө алар деген. Жыргагандан барышкан эмес Москвага темселеп. 29 мына карантин башталгандан баштап сиз эчтик алып элексизби? Эчтик алып элекмин. Үй номериңиз канча? Үй номериңиз? Осмонкулак 7. Көчөңүзчү? Көчөм Осмонкулак. А эмнеге бербей атат? Даже квартальный бир да басып келген жок да? Басып да келген жок. Кыдырган да жок. Биз өзүбүз элдер өзүбүз беспокойчу жашап кеттик. Ага. Эки адам жашайт, братым менен жашайм. 54 чыктым, ал 57 чыктым. Ал эле кирип салып анын кызы жабык. Номер 40-квартал. Бабашева Гуля.
бүт өзүнүн биринчи очередь өзүнүн тааныштарына берип атат. Биринчи очередь өзүнүн кошоматчыларына берип атат. Анткени шайлоо болгондо ошол кошоматчылар кыкырат да. Анан коркок байкуш эчтеке сүйлөй албагандар кылып кылып атат да бул жерде. Магазинчи эмес, ал деген башка. Квартальный деген пожилой эле аял 70-теги аял. Анан Кудайдан коркуп кече айттым ай, мында Кудайдан корксоңуз болот. Бир мындай ачык отургандар бар да. Мен бол андай куттаганым болсо да алдым. Ачык отургандар бар, иши жок отургандар бар. Буту колу сынык бир киши барса ага да бербей коюптур. Тетерде инвалид жөрмөлөп жүргөн рак оорусу менен ооруган аялга да бербей кыкыр өкүрүп. Эмне үчүн бирөөлөр арабтардан келсе биринчи очередь токтоголо көчөсүнө баргыла дейт экен да келгендерчи. Токтоголодо өзүнүн подружкалары көп да. Токтоголодон анан өзү чалып чалып коет да мисалы үчүн. Анан алар чага чага калышат. А бизге айтпайт. Мисалы үчүн кече айтты помощник Азамат Жапаров айтты. Ар бир үйлөргө кыдырып жүрүңөр беле. Жок, кыдырган жок да. Ким келди? Келдиби? Келген жок. Сизге бир да бирөө да келген жок. Бирөө келди. Бул эже келди. Жөн эле сас этиңиз келди. Мен өзүм кимдер алды, ким менен алган жок бир эже айтып кетти. Мен жазып, номурум жазып берип барам. Саат 10го барганда 10го 10го жаңылып Кизбай көчөсүнө бараптым да мен. А сиз өзү негизи жумушуңуз күнүмдүк эле иштейсиз да? Жок, мен муну маналит иштейм. Стройкада. Иштейсиз да, күнүмдүк иштегенде иш токтоп калды да. 30 эле 30 кайта 10го чогуз баттыр. Азыр бригадасына жетти. Бригада алдыңыз бир алган жокмун деп. Уже почти карантин бүтөйүн деп да калды. Ач казыңар да, э? Я азыр ач казым. Бизге тыйыбыз жок болду. Мына магазин алып атам. Эртең айтып келе берем деп. Мен алып каруулдарымдын абыры таратып берип атам. Эндерге болуп калды магазин. Элдерге. Тегенде берем дедим. Осмонкула көчөсү канча дедиңиз? 47. 47. Всё. Базарда мындай чеснок алды беле. Чесноктун ичи баары мындай курт экен. Чеснок алганда этият болуп алыңыздар. Жегенде этият болуңуздар. Монтип бардык эле курт экен. Көрдүңүздөрбү мына курт. Бардыгы бир тазасы жок. Азыр башкасына ачып көрсөтөйүн десем, ача албай атам. Мына ачып көрсөтөйүн. Açıkkanda ile sırası kurt çıktı. Bundan da daha önce kurt çıktı. Bıçak mülçünden durat görünüzdür mü? Et yapı olunuzdur. Bunlar tol durak kurt ekeni bunlar. Kesin oğal tamaka kurup. Ne kurbanızdır mı alınız? Çakşı varanızdır. Bakın. Мыналардын баары курт экен да арасында. Саламатсыңарбы элдик каналдын көрүүчүлөрү. Бизге айыл өкмөтүнөн жарым үшө күн 1 литр май 5 кг рожки берилди. Кумпомош деп. А башка айылдарда, башка районолордо 25 кг ун, май, чай, сахар жана башка продуктусу бар экен. Бизде андай жок. Бизде 23 кг ун, мына башты жарым үшөгү 1 литр май 5 кг рожки берди. Башка эчтеке продуктусу жок. Бизде ошондо эмне 1 литр май менен рожкини жеп отур деп эме кылгандарыбы карантинде. Эч ким эч жакта иштебейт. Жекеле мага эмес, жакын кошунама да ушундай берди. Алардын үйүндө бир үйдө 15 киши жашайт. Жарым үшөгүн 1 литр май 5 кг рожки берди. Башка районолордо продуктусу бар арасында. Чайы бар, майы бар жана башка продуктылар бар. Бизде андай жок. Неге ушинтип таратып атасыңар? Салам алейкум кыргыз элим. Токмок шаары Советский айылы. Айыл өкмөттөн келген ун, май, сахар. Буну болсо Советский айылынын айыл башчысы Тилекбай экебиз, Эшбаев Тилекбай эке таратып жүрөт. Жакшы, жакшы. Өзү таратып атайын элдерге таратып жүрөт ушинтип. Бизде кырылбай сырылбай эле ушинтип эле айыл башчыбыз өзү таратып жүрөт.
жакшы ушундай ишлерди колдош керек. Жумушта өз жумуштарын ушундай жакшы аткарып атканына. Ой, эле. Я он кол нече колу? Мен ба? Дамкрат. Мен дамкратты болсом үч тага турлап койом анан, э? Я ка мана неме азыр? Үстө чыкпайт да булай. Үстө чыкпайт да. Өзбекстан чегарасы, Өзбекстан чегарасы. Син снимат эттим. Ким бала? Эртеге майдаз. Эртеге бизге Өттөң ораң өтөт. Өттөң ораң өтөт аны.